kışayıp kışayıp duran dile men aytmam gurbağa. Ey eski hoğa kelardan. Jan alınğan. Birinci görgende suratta ana jan eken de gösta. Anan kiyin уже билинип баштады жана косметикалары. Келгенден бузулатпычы? Вообщем әле елге иш берген жок. Ажыл деп айтырчы? Ажыл деп айтырчы? Адамы адам. Э, ажыл деп айтырбылачы силер, эй. Жоқ өлүп болба, эй. Канча сумма менен жабы? Э, ишин канча? Мотор басқа иштетейиниз уже жарабай калды. Урматтуу боордоштор, бул жарнама сиздер үчүн. Адамды бактылуу кылган иш болот, күлкүнү көртүү кылган тиш болот. Сиздердин күлкүңүздөргө көрк кошууга Ваш стоматолог клиникасын сунуштайбыз. Ваш стоматолог тишиңизге пломба коюу, имплант кадоо, брекет кадоо кызматтарын көрсөтөт. Мындан сырткары урология жана гинекология бөлүмдөрү да бар. Дареги Москва шаары, Лухмановская метросу, Светозерская көчөсү 32. Телефону +7 925 960 0075 +7 925 891 88 84. Тишиңиз оорутпай калса эле бемарал жүрө бербеңиз. Тиш сыйлаган зор болот, тиш кордогон кор болот. Азыр биз ошо айылдын гаражына келдикпи? Айылдын гаражына келдик. Гаражында айыл өкмөттүн. Айыл өкмөттүн баласында турат. Бул жердеги 10 сотук жерде буга чейин айыл өкмөт мына Илья сен сатып алдың беле? Сен түшүңдө болдубу? Буга чейинки өкмөттө муниципалдык балансыка алынган. Бүгүнкү күндө гараж боло турган деген деп долбоорубуз бар. Анын ограждениясына мына пескоблоктору чүрүп койгонбуз. 2022 жылы январь айында мына 2 кованы алганбыз. 8 миллион сомго. Кайсы бир буюмду, техниканы же кийимди ар кимден сураштырып, издеп, Кытайдан алдыруунун жолун таппай жүргөндөрдүн көңүлүн бурабыз. Кыргызстанда Булут Карго аттуу компания ачылды. Булут Карго кадимки байпактан тартып, гилтеген станокторго чейин Кытайдан таап, так короонузга дээре 15 күн ичинде алып келип берүүгө даяр. Кытайдагы товарды Кыргызстанга алып келүү акысы көлөмүнө жараша 1,5 доллардан 4 долларга чейин. Мындан сырткары Түштүк Корея же Кытайдан өзүңүз тандаган автоунааларды да ташып келе алат. Акчаңызга алданбайсыз. А товардын коопсуздугун Булут Карго өз кепилдигине алат. Ошондо 4 миллиондон. 4 миллиондон. Жылы канчанчы жылкы алган? Булар 2019 жылкы коолар. Ошондо мындай жаңы алгансыздарбы же иштетилгенди алгансыздарбы? Жаңы алынган. Кытайдан жаңы келген экен, эми ошол фирма бизге ошентип эксперттер ушу иштетилбеген экен деп бизге алып беришкен. То есть ноль пробеги менен келген. Ноль пробеги менен. Бирок 2019 эми тендердин шарты боюнча башында биз 2021 жылдын 9 декабрда киргизгенибизде жылын койбой коюптурбуз. Анан жылын койбой койгондо 2011-2013 жылдагы шахмандарды да сунуштай бергенден кийин биз ал жылды жокко чыгарып салдык да, анан 22 жылы январь айында жаңы тендер объявить туруп 8 миллионго өзү 10 миллион 600 ке койгонбуз тендерди. 10 миллион 600 ке коюп туруп 8 миллионго 2 кованы сатып алганбыз. Бул мусорный машинаны биз жана өнүктүрүү фонддон 8 миллион сомго утуп алдык. Долбоор менен. Долбоор менен. Бул жапжаңы уфа. То есть муну өнүктүрүү фонду алып сатып берди сиздерге. Проекттин негизинде биз долбоорду өтүп алып уттук да. Бул нөл пробег менен Уфадан алдырдык. Бул өзү жүктөй турган жанагы. Тазалыктын балансына коюлган. А булчу? Бул экскаватор тоже Джон Янг деген 2021 жылда чыгарылган трактор. Бул тракторду дагы масла сатып алдык. Эч кандай пробеги жок. КамАЗга трал менен жүктөп келип 2022 жылы февраль 16 февралда алганбыз. Баасы? Баасы 15 миллион 900. Базар баасы кандай экен азыр? Базар баасы 15 миллиондон ары да. Бул Кыргызстанда Кыргызстанга келген эмес экен. Джон Янг единственный мына бизге бул трактор авария болуп кетти. Эми кырсык техника экен. Ким кайсы наркы жакта турганбы? Жок, бул мына. Бул дагы авария болду. Бул болуп кабина жагы алмашкан да. Анан ошондо запчасты издеген мезгилде Кыргызстанда жок экен. Ошол заказ менен Кытайдан алдырып азыркы күндө иштеп жатат бул. Ошол бүгүнкү күндө өкмөттүн балансында турат. Тазалыктын балдары иштетет. Ошондо азыр бир эле жылда сиздерде 2 машина авария болду, а? Аркы жакта дагы бир томолонгон. Бул 22 жылда авария болуп атат да. 22 жылда 20-нчы аны канчага алдыңыздар эле? 16 февралда. Азыр ошо жүрсөңүздөр мына. Ал ар ичинде сөйлөйт. Ал мынаны бүтөт. Мына эмнесин бүтөтүн? Мен бул техникаларды бул өкмөт алган. Бирок мен элдер айтат. Бүлөр айтканда элдер айтат. Бул техника бирок төргө фирманын ишин кылат.
Türk firman. Kaysi firman? Asfalt var bu. Kayırda firma giden bu da firmanın işini şüttürahtı kılattı. Türemez bu da aydı kılanla. Tura. Aydın adı bayağı gözünüz. Tura. Ben halı, yelder aydı. Yok, makum. Ama firmanın işini kılsın. Bir o akşasını dönüyor. Akşasın kaka çıkan eskin bilmeyit. Gelişim bilen işte otat. Bugün günde hazır buna firmaga 2 milyon sonra doğru kılıp 2 hova bir ekskavator. Pagruşçuk işte jatat. Bırak motoçazı 2 milyon emez 4 milyon varıp kalat bu tür ektirdik. Emi motoçazın, motoçazın bilmeyim. Ümne sebepten sen, misal üçün silerdikinde de işledi de, senin özünde de işledi de. Benimkine meçitke vermeye koyduz. İmen üstü ektirdim, meçitke vermeye koyduz. Meçitke vermeye koyup, o şu günü firmaga verir. Ben o şu için ait vardım. Toş ne o şu için ait vardım. Kırtır kaza sudan kanca kereşe kaldım da o tür ektir. Sudan, kaza sudan. Tazalıktan. Tazalıktan ha. Kırtır kızılı. Cenab-ı Tazalık'tan bıltır şakaftarda bir ümit aldıken bala gel işletti şunlaydı. 1 milyon 600 bin bir çiste ipiri bilmeyen çıktım dedi o taza sudu işletti. Bizim hükümetin traktörü bir tin kereşe kılgan emes bu çün. Bunu kovalar geldi. Gelgemeyenden bunu keçeki tazalıktan balazı işletip yürüp biraz onda oldu. Bu gelgenden buzlat bu çün. Ayıp şimdi hala elge iş bergen yok. Maydakı cüktü de cetkizip gelip baytır. Bunun kabinazı kızıl değil. Başka yakın. Başı akşağa stoyt emes da bulçu hova. Buna Voşko minip vardı. Voşto bir bargan ile 300 minlik o şerde bir adam jatıp 300 minge şunu şuna kıldırdım dep aytıp geldi. Çin de öyle hazır mı? Yeş yürgen. Yok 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 buna fayda bermedi. Kızıl Çin de. Kızıl buna büt büt jan qarap körgüle buna. Bu hazır hazır siz masla oy deyip attınız ele tura bu. Hiç kimde masla oy emes. Tender menen aldık da. Tenderde 10 firma katıştı. O şodan en arzanın biz alganız. Yok, arzanın alınız da. Canı 47 bin dolar. Azı kımamete canı 47 bin dolar. Hem 47 bin dolar ülkeyle kaç yapalım? Bu işin var 20 bin. 47 bin dolarınız, 100 bin dolarınız, 100 bin dolarınız 8 milyon 800 bin pul bulut. Biz hem 4 milyon kalgamızda, 4 milyon da 8 milyon kalgamızda. Bıltır. Bu yıl 47 bin dolar azı. Şu mamette şu masla azı. Geçe yakında bir hak geldi. Hem bu pazar basında, hem tenderminin özün emirleri de koşup gidiyor. Gelgen senazdan göp, ertenki, erten ses yağı gelgele, atçotunda görüyorsun ki bu kança çığım sarttaldı ki, erten gölü ay aytıp beret büt varına, kança hova kakça cümüşadı, bu canı masla da vatat. Hiç kanda masla gelgen emez. Masla degen yok mu? Yemin, nime o konuda dağında, nime o konuda dağın tenderden. Kendilerini kendisi çizettim onu çözüm. Kendilerini kendisi çizettim. Emi kılgan mısın? Men cana oşoğun üçün sıradım da, sizler bir canağı tenderdi ceryalı vatkan uçurda. Anan tender boyunca utkan kampanya menen kelişim tüzü vatkan uçurda. Kelişim tüzü üstürde. Oşol kelişimdi bayağı ekspertten, yuridikal ekspertten bir katar adis terminen koşu oturup bir katar canağı analizden ötkörüş gerek de ekspertizadan. Hazır emi sizler özünüzler kılıp koyupsuzlar emi bunu jılı jazılbay kalıptır de otaslar. Yok, tek pasportta jılı var 2019. Yok, özünüzler de. Kelişimde yok anan körüngen derse körüngen Mısır'dağı. Yok, biz 21. yılı jılın gösterdikken biz partalışıkların kemçildiği gibi 21. yılı al tenderde jokka çıkarganımız da. Biz 22. yılı satı olup otaslar bunu. 22. yılı hayrıyla gelip duru anan 19'u satı olup otaslar. Tenderde şartı bilen 2019-2021. 21. yılı satı olup otaslar. 21. yılı 22 yıl yanvar ayında. Birok canı, canı mı? Bu işini de şartlı koygunmuş da. Bunu anda, öyle... anda bunu hazır, hazır bu, bunu kızıl içinde öyle vampirleri ornatılgan bu. Anda bu, bu iş neyken de anda? Hem buğa çeyin, buğa çeyin de bu başka tuğandar bunu yazıştı. Bu prokuratura, Jalavat, prokuratura kazda çeyin, Jalavat esemizin de çeyin açıp doğru üstü birgin biz. Prokurat, men uşu prokuratura tekşerip ketti degenlerge takır işimde sebebi prokuratura tekşerse. Bu men yuridiski göz karıştı uşalı beri otat da. Yuridiski göz karıştı. Biz emi tenderdin şartın aldığına koyu otavuz da. 10 firma katışkanın uşun içinde en arzanın tanda balıganlığınızı biz ait otavuz. Tura, bir oğuk siz mınday de otas da mına. 2019 yıldan 2021 yılga çeyinki aralıkta çıkarılgan canı buğa koldo buğa çeyin koldonulbagan hova ülgüsündögü KAMAZ'ı satıp alabız dep tender jarıyalap atas. Bir o ошол эле учурда. Да, ошондо 2019 сиздердин бир эмеңиздерге дал келет.
талабыңыздарга жооп берет. Жаңы деп алып келип берди. А бирок мунун бамперлери мына ичи кызыл болуп турат, сырты жанагы ак болуп турат. Эми бүгүнкү күндө чыгып атат да, буга чейинчи. Ооба. Буга чейин билинген жок да бул. Эми жамп жаңы деп краскалап койгондо биздин эксперттер барып туруп, комиссия барып туруп, ушукен деп туруп тандап келишти да. Ким ошол эксперттериңиздер? Аз барбы? Эми эмеден Аллабыз таалы. Буга ким жооп берет эми азыр мына айылдагы адамдар айтканда? Бул чындап эле келгенден бери бузулуп атса. Эми бузулуп атат деп, бузулуп атат деп эми техника адам өлүп калып атат. Жок эми техника болчу. Эми кандай техниканын ажылдап айтурчу? Ажылдап айтурчу? Адам адам ажылдап айтурдулачы силер эй. Ажылдап эмес, туура нерсени туура жанагы деп айт. Эртең, эртең сессияда барып туруп, ошо тазалыктан силер сурагыла, канча расход болду деп. Эми расход болушу мүмкүн Саляркага кетет да, Саляркага. Анан биз запчастка кеткен болсо документти тиркейт да бердечи. Эй, акең ишинен бошогон жок мына техникалар. Акем ишеткен ишеткен жок, эми силер акең ишинен бошогон жок. Дагы башка суроого өткүлөчү, эми жок, башка суроого өтөбүз, маселе жок, мына үтүн суалып чыгып кеткен, эй, уят да, позор да, эй. Кайсы бетиң менен дагы сүйлөп атырмын? Акең ишинен бошогон жок мына окууга. Канча прибыл алып келди? Эй, кайр, доказать этпейсиң сен. Доказать этем, фактым бар мына телефондо, эй, телефондо көрсөтсөң. Эрде эмне? Азыр сиз ачык, урматтуу туугандар, ачык айкындуулук болсун, туурабы? Азыр мен карагыл, эй. Эй, бир көк таштыкбыз, беш караңыздар, эй, эй, кумар. Эй. Жок. Эй. Бишке мен караңыздар. Ачык, эй. Бюджет бардыгы элдики мыйзамда. Ачык айкындуулук болсун, туурабы? Азыр мына, азыр бир сыйра тартып атат. Идрис ага, бир сыйра тартып чыгыңыз. Анан мына элге эртең коомчулукка сессия болот. Сессияга жалпы келесиздер, ошол жерде бардык отчёттоласыздар. Аткаруу бийлиги, тазалык ишкана, башкасы туруп ошол жерден маалымат берет. Бул жерде ууа эки тарап болуп бөлүнүп алып, накбекинин кереги жок. Азыр мына Идрис ага, четтен көрөйлү. Мына азыр. Анан чопурлар мына ачып эле көр, тас эле мына ачып эле көр. О, сыртындагы акка боялып тур, бирок ичинде мындагы кызыл болуп турат го бул. А, шопур ким бул? Шопур эмес, ушунун машинасын көрүңүз. Директор. А, кандай жакшыбы? Кандай жакшыбы? Сиз, а, ушу тазалыктын башчысы сиз. А. Атыңыз ким? Көлбай. Көлбай, мен атым Идрис. Мына машиналарды сиз кабыл алдыңыз да? Биз текшерүүсүн өткөрүп алганбыз. А, ошондо мунун жаңы деп кабыл алгансыздарбы же эски деп? Жок, анда иштелген эле да бул. Текшерүүсүндө бул иш кызмат кылган. Андан кийин биз өткөрүп алганыбызда мотор бастык, коробка бастык, ушундай темалар болду булгачы. Ошол канча расход кетти эми? 850 миңдей. Экөөнө? Экөөнө. Азыр кандай абал эми? Азыр биз кайра текшерүүсүн өткөрүп бердик, ошол иштеген акыбалда. Полностью анан азыр жүрсө керек, текшерүүсүн директору барбы? Билбейм. Жок экен. А, текшерүүстө канча жыл иштеди эле? Текшерүүстө жыл эмес, бир билбейм точно, 3 ай иштеди, ушундай иштеди примерно. 3 айда, ошондо азыр 3 ай текшерүүстө иштеди, а сиздер канча иштедиңиздер? Бизде бир 6 айдай иштеди. 6 ай иштеди. Кайра текшерүүстү өткөрүп атабыз азыр. Азыр кайра өткөрүп атасыздар. Эми жалпы эсе өткөргөн акыбалда азыр оң акыбалда өтүп атат да. Эми бизге келгенде анча бул бизге расход кылып койду бизденчи. Мен аны түшүнүп атам. Ошондо азыр бул сиздерге келгенде 3 ай иштеген машина уже мотор басканга, мотор баска иштетейин десек уже жарабай калды. Башка мотор баса бирөөнү жасап чыктык, бирөөнү мотор бастык. А, сиздерге чейин ошо 3 ай эмне иш кылганбы? 3 ай билбейм, аны өзү болгондо айтып берет эле эмне иш кылганын, эми текшерүүсүн директору болгон. Демек бул азыр элде талаш болуп атат да, бул жаңы келген, анан жок иштетилген деп. Сатылып алынган деле. Сатылып алынганда бул текшерүүскө келген булчу. Жок, текшерүүскө келди, бирок ал мен өткөрүп алганда уже ушундай акыбалда тулган, аны биздин балдар урган эмес, мындай кылган эмес бир дагы. Эми билбейм эми, алганыбызда ушундай эле. Биз өткөрүп алдык, тазалык ишканасына өткөрүп алганда ушундай акыбалда. Бирок моторлорун оңдодук. Ошондо азыр эч ким айтып бере албайбы, бул жаңы текшерүүсүн директору болгондо ошол көрсөтүп, водитель болгондо ошол көрсөтүп айдап жүргүзүп берет эле эми, кандай акыбалда болсо, кандай акыбалда. Топтоштурулган машина. Топтоштурулган, бирок эми усталар деле жаңы кылып коет го, жанагы. Азыр биз урулган машинаны алып барсаң устага, эми машина билбеген бирөө барса, он жаңы машина кылып коет да, туурабы? Ошондой болуп келген машина, бирок кийин чыкты да, эми ошондо комиссия туура тандай албаганбы, балким билбегендир бизге окшоп. Биз эле биринчи көргөндө сүрөттөн анан жаңы экен дегебиз да. Анан кийин уже билинип баштады жанагы косметикаларычы. Биринчи алып атканда эле кыздар сварка болуп келген. Пышайып турганда эле мен айткам группага, эй, эски кооба келип атат.
любой көр адам деле билде болот бул эски кованы. Деген бул жаңылы жаңы жаңы деген. Любой адам деле мол жерлер ушундай эле болгон эски кован балдар так булган болчу. Чындап эле бул дагы эмне болгон анда бул баягы кызыл кова болсо же ак бол документи жасалганбы же булар өздү чапташканбы ки? Ак болуп келген өзүчү. Бияка келген, Кыргызстанга келген ак болуп келген. Анан бирок ичи кызыл болгон болушу мүмкүн да. Бирок кызыл экени көрүнүп турат. Эми ичи эми билинип атыр да. Азыр эми буга бирөө жарым жооп берем, кандай болот эми? Тендерден алып келген адам жок. Тендер алып келген адам анан комиссиялар. А, наркы эмне болуп мындай болгон? Бул баягы эменики эле жанагы аресттен. Бул Жайыттан келген. Аресттен 2015 жылы алынган. Ошто муну драмтеатрдын алдында тараттык окшойт эле ошол. Ошол ошол. Анан бул эмне болду бул? Бул кырсыктап ошол бүгүнкү күндө жана тергөөдө жатат. Эгерде тергөө эмелери амалдары бүтсө, утилизацияга кетет. Эгерде восстановить эте турган жери болсо, восстановить этип кайра ишке беребиз. Сизде текшерүү бар экен го, ошо текшерүүнүн адистери эмне деп атат? Восстановить эле кылса болот дейби? Жок, аларды бүгүнкү жанагы тергөө кагаздары келгенден кийин ошол жерде адистер кандай айтса, муну мотору соо экен, кабинасы эле бачак болуптур, ошону восстановить эткиле десе биз восстановить этебиз. Эгерде совсем моторуна чейин жарабай калган деп туруп, трещина кеткен, тиги бу деп заключение бере турган болсо, ошого карата эме кылабыз да. Муну айылдык кеңеш менен кеңешип, оценкага берип туруп, утилизацияга кетиребиз. Азыр сиз мунан жабалы жабалы деп атасыз, бирок мунан да азыр мен ичиндеги кызылдарды көрүп атам да мен. Ажылдаган теманы жабалы дедим да. Маселе жок. Азыр эми бул чындап эле эски деп табылды. Эски деп табылса эмне кыласыздар анда? Бул кандай болуп калат? Же уже прокуратура келип чекит коюп кетти уже. Жакшы экен деп. Жок, жакшы экен деген эмес. Бизге иштеп атканы керек да. Фирмада иштедиби булар? Элдин пайдасына иштедиби? Кооларды билбейм. Трактор только фирманын ишин. Только мен билгенден Кылташтагы өзүнүн жолдугун академигинен билбейм. Академи иштечү мындан да авария болгон. Эме? Идирис. Макул, аны айтты, аны түшүнгөн. Мына мунун көрдүңбү? Мындан да страшный авария болгон. Азыр. Авария болгондо ошо фирмада фирманын балдары авария кылганбы же кандай? Ошол фирма биздин өзүбүз эле тазалыктын эле текшерүүсүн эле балдары авария кылып туруп муну эптей албайчы. Эми азыр сиз анан кийин мисалы үчүн эми арендага берип пайдаланса пайда көрсө болобу болбойбу? Арендага берип пайда көрсө болбойт. Негизи элге арзан кызмат кылыш керек буларчы. Анан эмнеге анан фирма өзүнүн эми билбейт эмес. Кайсы фирма? Бу Мыктар аканын ишин кылдыбы? Мыктар аканын фирмабы? Сиз жөнөткөз Ошетке. Мына мен фактылар берейин, чындыкты. Болду, сура мени, эч кимге хожоюнду кылган эмес. Мына сиз мага мешке жөнөтпөй койдуңуз биринчи күнү. Туурабы? Мечитке алам деп жөнөтпөй койдуңуз. Эмне дейсиз? Документи туура эмес экен дедиз. Мына мен чындыкты айта берем, кудан алдында. Анан кийин мечиттин документи туура эмес. Жок, мечитке эмес, трактордун документтери не токен. Мечиттин документин айтып атам. Ого чыгара албайм дейсиз, угуп туруң. Одон эртең менен эле Мыктар аканын ишин кылып атканда мен чалдым. Адвокатка мына бүгүн документи бүтүп калды бак азыр. Өчүрүп койдуз. Анан мына жолдогонукун иштедиби фирма? Иштедиби? Азыркы күнүгө чейин иштедиби? Иштеп атат азыркы күндө. Арыка иштедиби? Иштеди. Мына биздин алдыбызга суу алып кетти. Суу алып кетти. Бул трактор түшкөн жок. Частный барды. Силерге акчасын эме кылып туруп зато. Жок, частный барды. Частный. Бул трактор бузулуп калды. Канча сомго барды частный? Канчага жаптыстырды? Эми канчага билбейм эми канча. Мен билем ошолорду. Бүт. Бул билсең эртең частныйдыкы ушунча кымбатпы? Азыр дагы түшүндүндөй болуп атат. Азыр айыл өкмөт мына угуп туруңуздар ой туугандар. Жок ошол айыл өкмөт дегендер алар фирма. Сен именно сенин ишиңи кылды да ошол фирма. Ушунун фирма мен ишими кылды. Бирок ушунун ордуна ошо канча сумма менен жабы? Э ишин канча сенин? Мен билем да ошону. Иш канча? Билген болсо айт. Мен ишим канча? Мени мага кереги бар ал. Сиз менен телефондо сүйлөшкөндө мен угуп турдум калдыңызда. Эмне деп? Канча сомго договор кылганыңарды? Канчадан кылыппыз? Күнүнө 40 миңден кылдыңар. 4 саат иштегенде 40 миң алып атыр. Барып алчы ошо балдар. Мындай мусулманчылык аян башы ийгиле да акалар. Кантип 40 миң дейт? Ошо балдардан сурабайсыңбы барып? Мен сурап алдыңда телефондо сүйлөштү сиз. Бите кова 3 күн турду. Частный кова турду. Мына ушу кова барган жок ошо. 10 миң сомдон иштеп тур ошо. Бул кова барган жок. О кова бир тем иш кылган жок да меники. Башы иш кылбады го. Эмне мунун жөнөтпөдүңөр? Эмне мунун жөнөтпөдүңөр? Эмне септен мунун ошо текшерипсен сурап. Сиз айтып атырсыз. Кованы эм чакыр, трактор эм чакыр деп сиз буйрук бердиңиз.
Antip, karanda kalktı silüge çe, Mukay, ölüp kalasın. Cüvarına ölüp kalasın. Cüvarına kuda görüp dur, kim üzüldü? Sen ölüp kalasın cüvarına. Ben o şu olan yiyem, çakıram. Azı 40 bin davatkanın, açıp geçe. Çakıram o şu olan yiyem. Cüvarına ölüp kalma, ey. Ayıl hükmetke, ayıl hükmetke. Gelgen, bayke, bayke, bayke. Ayıl hükmetke gelgen teknika, ey. Ubaylı bir üste. Teriştirme ol sözünü. Ben geliştirmeyim onu. Ben ukalıyorum. Ne sen 40 bin degen menin ozuma çıkan emes. Üstünde Kuday turat da. Jorama görüp qalasın. Şerde üçüncü yıllarında bir şey mağazı. Hazır mınau iki taraf bolup hazır. Bu turaş degen tura mesiş degen arendaga berilgen berilbegen dep atat. Aylık hükümet özü aytıp atat. Bu teknikalar munisipaldık teknikalar bolot. Bular arendaga berilip payda tapqanğa mıyzam jol berbeyt dep atat. A birok el aytıp atat. Bulardın bardığı oşol firmalarga koşumça iştegen. Жек адамдардын ишин кылат деп атат. То есть бул муниципалдык ишкана эмес, бул арендага берилген коммерциялык максатта пайдаланылып атканы чын экен. Эми андан сырткары мына эки КАМАЗды ошол эки хованы сатып алганбыз дешип атат, бирок эки хова тең, булар эски экенине азыр дээрлик далилденип эле калды өзү. Кагылыш боюнча мен маалымат берип коёюн. А, мына ачык экен. Мунонун ичи кызыл дешип атат. Бул кайсыл фирма алып келген билбейм, бирок ичине мына эмелерди пленкаларды, мына пленкаларды тартып койуптур, а? Бирок баары бир ичи кызыл экен. Мына кузовтун өзү кызыл экени көрүнүп турат да, мына жери, мына шпаклёвка болгон мына бул. Көрүнүп турат бул. Мына жери краска жеген, бул көрүнүп турат. Наркы жактары оңондо сыйрылган жеринде кызылы турат. Алары көрүнүп турат. Так. Мына жагында дагы мына ичинде мына кызыл красканын издери турат. Ичи кызыл, мына тышынан ак берилген. Мынауга келе турган болсок, мунун дагы мынау, мунан караңыздар. Мынолор алмашкан эмес деп атат, булардын бардыгы кызыл экен. Ошол кызыл эмени алып келип туруп, машинаны алып келип, муну акка боеп эме кылышканбы, же болбосо кызыл запчастарды алып келип жапканбы, кыскасы иши кылып бул мурда иштеген эски техника экен. Бул далилденди. Абдыкарым мырза, мынау техниканы азыр баягы авария болгон деп атпайсыздарбы? Ошол кайсыл жерде болгон өзү? Бул Кулбек айылында болгон. Кулбек сай ал Кулбек айылында. Мамлекеттик ошол айыл өкмөттүн долбоорун ишке ашырып атып болгонбу же мамлекеттик? Азыр мен мындай күжү-күжү сөз угуп атам, бул сиздин жеке бир тууганыңыздын. Жок, мен эч кандай бир тууганым эч жерде иштебейт. Жок, бирок ошонун жери бар да. Жери да жок. А жана сиз жашылдандырып атам деген жер ага тиешеси жокпу? Жок, жок. Ошонун ошо подъёмдон түшүп келе аткан жана жана шлангелерди эме уруп турго ошол жерде. Жогорудан келе атканда бул ылдамдыгы күчөп кайра автоматты башкара албай калган балачы, жаш жигит болгон. Анан келип туруп жолдон эме кылганда, качканда ошол кабинасы жак менен зоого тирелип калган да. Азыр мынуну сизге ошондо кайсы фирмалар алып келип берген? Билбейт, унутуп атам азыр ошо фирманын атын. А бирок азыр мен мына айылды бир катар элдин сөзүн угуп бүткөндөн кийин документтерин көргөзүп ошо тендерде жарыяланган документин анан кийин эмени уткан фирма менен келишимдерди көргөзүп бере аласызбы? Макул, рахмат. Бул эми бул таза эле кырсык болгон да эми бул? Бул 2000 мына быйыл 2023 жылы 16 февралында бизге кар аябай калың түшүп калды. Калың түшүп калды. Калың түшкөндө жолду сүрө турган техника жок, жолдорду ачыш керек болду. Мал үйүнөн чыга албай калды. Анан могу жалгыз өрүк айылында ошондой болгондон кийин жалгыз өрүк айылынын тургундарынын суроосу менен ошо жолду тазалап бергени барып туруп, анан жолду өзүңүздөр көрдүңүздөр, элдер жанагы 3 метр кылып алганда жолго чыгып кеткен теректерди эгип, анан жолго батпай мына дөңгөлөгү зимний дөңгөлөк эмес да булардыкы. Булар ошо кышта тоңуп калгандан кийин эме болуп мен башында болгом, авария болгон жерде түшүп кеткен. Авария болгон жерде мен болгом. Мен бул бала кайткан экен, водитель бала өзү негизи ушул айылдын тургуну. Анан кайткан экен, мен атты бастырып кетип аткам. Оор кар жаагандыгы анык. Анан кайткан бул. Кайтканда кайттыңбы дедим мен, ал бала тааныш мага. Анан мен барып аттан тер алып кайтып келе атканда бул сайда жаткан экен. Ал жер өзү негизинде аварийный жанагындай да состояние. Ал жерден жеңил машинада кетет, себеби баягы 16 февралда өтө кар оор түштү бизге жанагы. Баягы чоң той болду. Жердин өзү уклону бар беле? Уклону короче бир 3 метр расстояние, эми аякта бир
No kendin aslında bir 15 üy var da. Al jerge негизги беркиси мал чарбачылык менен той жеткизүү максатында жолду ачып бергенде элдер кайрылган, жанагы бала деле бер жактан кайт деген жетекчилерчи. Кайт дегенде водитель бала жанагы элдердин суранычы боюнча эми өзүсүн айылдык. Элдердин жанагызын то есть кырсык болгон. Кырсык болгон, бул тайып түшүп кеткен. Эки баланы мунау бүтүн көрүп, бул эски техникалар мурун эле бар болчу. Аныз эле. Ал 2012-жылы жазылган болот. Эч нерсени калдырбаштык. Балам деди. Ошодон бери иштеп жатат. Азыр 2 миллионду берсеңиздер, ушул жер бүтөт. Жок, бул биринчи. Биринчиси. Бул биринчи. Андан о жерде көпүрө бар. Көпүрөдөн нары 1 км берди. А, булчу. Центр менен. Бул центр жана Имран Али деген фирма бүгүнкү күндө сотто. Асфальт болуп бүткөн бул жер. Аа, ошон үчүн асфальт болуп бүткөн. Бир асфальт бүткөн да. Азыр асфальтта жүр. Документальный бүтүп калган. Канчага болгон бул? 6,5 миллион сомго бүттү деген да. Кайсы айыл өкмөтү түшүндү болгон? Мен жанагы Ильяс түшүндү болгон. 2 км Имран Али уткан. Имран Али утуп 2 км бүтүрдү деп акчалуу болгон да. Бүгүнкүндө соттошуп атабыз. Сот жыйынтыкталып калды уже. То есть соттун эмеси кандай кетип жатат ушундай? Соттун ушерпи 4 миллион 600 бизге кайтарып бериш керек. Ошондон 4 миллион 400 прокуратуранын жардамы менен 4 миллион 400 сомдук битум менен шагылды биз өткөрүп алдык. Бүгүнкүндө Көксерек айылында турат. Ошондо 241 миң сом калды ал сотто. 27 күнү сот болот. Ошо талашканыңыздар 250 миң болуп калды. 200 миң болот. Анан договорун жокко чыгарса биз кайрадан тендер эме кылып туруп беребиз. Эми мен өзүм тилим менен айтып бербесем түшүнүш кыйын. Мынау жер азыр мына тептегиз болуп турат. Бирок бул жер асфальты уже бүттү деп эсептелет экен. Анткени муну асфальт болду деп уже жаап коюшкан. То есть акчасы толук төлөнгөн, бирок асфальт болгон эмес. Имран Али деген фирма экен. Азыр эми булар соттошуп жүрүп 2019-дан бери. Азыр ушерпти кайтарып алдык, болгону 200 миң сом акчасы калды дейт. Ошо 200 миңди алсак, кайрадан анан ушул жерге деген асфальтты башка жерге басып башташыптыр булар. Азыр эми буга кайрадан тендер жарыялап, эми кайрадан эми жол курушат экен. Ушундай. Мындан аркы жакта дагы 1 км жол ал дагы бүтпөй турат. Ага дагы тендер болгон, анын дагы акчасы жарым жартылай төлөнгөн. Бирок аны азыр 2 миллион акчасы калган экен. Ошол 2 миллионду төлөсөк толук ошол 1 км бул жактан, 1 км аркы жактан, дагы 1 км аркы жактан. Кыскасы 3 көчөдөн 1 км ошол фирма кайрадан келип өзүм кылып берем деп турат экен.